140-Забур. Дөөттүн забуру. Теңир, сени чакырам, мага тез кел. Сени чакырганымда, менин жалынган үнүмө кулак сал. Менин сыйынуум сенин алдыңда фимиамдай болсун, жогору көтөргөн колдорум кечки курмандыктай болсун. Теңирим, менин оозума сакчы кой, оозумдун каалгасын кайтар. Мыйзамсыз иш кылган адамдар менен бирге жаман иштерге барбашым үчүн, жүрөгүмдүн жамандыкка бурулуусуна жол бербе. Алардын чүйгүн тамактарынан даам татпайын. Мени адил адам жазаласын, бул ырайым. Мени ашкерелесин, бул менин башыма зыянын тийгизбеген эң жакшы зайтун майы. Мен жамандык кылгандарга каршы сыйынам. Асказоону аралап издеп жүргөн алардын башчылары менин жагымдуу сөздөрүмдү угуп жатышат. Биздин сөөктөрүбүз майдаланган топурактай болуп, өлгөндөр жаткан жайдын оозунда чачылып жатат. Бирок менин көздөрүм сенде, Теңирим, Теңирим, сага таянам. Менин жанымды өлүмгө кыя көрбө. Мыйзамсыздардын мага койгон тузагынан, жайган торлорунан сакта. Кудайсыздар өз торлоруна өздөрү түшсүн, ал эми мен түшпөй өтүп кетем.